Жогорку окуу жайды бүткөн бир кыз мындай деди мага: «Мыкты бүттүм окууну, курсташтарымдын эң алды болуп бүттүм. Баардык жагым төп келишкен, бир гана үйгө келгенде кабагымдан кар жаайт. Колумда эки ручка көрүнүп калса, атам жаныма келип: "Кагылайын, кызым, эки ручка көтөрүп эмне кыласың? А бирөөсүн ручкасы жокторго берсең болот", – дейт. Түзүгүрөөк көйнөк кийип калсам: "Кагылайын, ойлондуңбу? Сени менен катарлаш баскан курбуң сенин көйнөгүңө көзү түшүп, аттең, менин да атам болгондо ошондой алып берет эле деп, анын шагы сынып калбайбы?" Ашканада болсун, өзүмдүн уктоочу бөлмөмдө болсун, бөлмөдөгү жарык өчпөй калса, акырын кирип өчүрүп: "Кагылайын, кызым, мунуну өчүрүп жүр. Мен эсептегичтин акча эсептеп жатканына ичим тарыган жок. Бейчеки күйүп, ысырап болуп атканынан Кудайдын алдына жооп беребиз деп коркуп атам, кызым. Ашканада же дааратканадагы суу түтүгүндөгү кран чала жабылып калып, суу тамчылап атса, акырын артынан кирип: "Кагылайын, кызым, толук өчүрсөң, сарамжалдуу болсоң, мейли, суу эсептегич болбогон чакта деле суу тамчылап текке кетип баратат да. Ошон үчүн биз кыяматта Алланын алдында жооп беребиз. Кагылайын, кызым, сарамжалдуу бол", – деп. Сыртта жүрсөм маанайым ачык, үйгө кирсем күн бүркөө боло баштады. Жаштайымда билинген эмес айтоор, бойго жеткенден баштап атамдын мага катылганы, мага киришкени, мени оңдоп түздөгөнү ушунчалык жанга батты. Кээде өзүмдү ушунчалык даярдайм: "Эй, ата, сенин ишиң эмне? Сиздин ишиңиз эмне мени менен? Мен бойго жеттим да", – дей бере жаздап барып, дагы тилимди тыйып калам. Негедир акыркы күндөрү атама болгон сый урматым жоголо баштады. Атамдын сөзүн уккум келбей калды. Кеңешсем, апам менен, бир нерсе сурасам, апамдан сурайм. Акыркы күндөрү, чынын айтам, дейт ал кыз, чынын айтам, акыркы күндөрү батамдын бир кычыгына: "Эй, Жараткан, мээмди жеп аткан, мээмди жеп эле аткан, мага катылып, мага ушунчалык сын пикир тагып аткан атамды эртерээк эле алып кетчи" деп дуба кыла баштадым, дейт. Ушундай атанын барынан жогу дедим. Күндөр өттү. Жүрө берем деп ушинтип дипломду кармап алып эле. Бир күнү атам ушул оюмду түшүнгөнсүп: "Кел, кызым, отур. Мен сага момундай жарыяларды, жарнамаларды алып келдим. Жакшы адистерди тандап атыптыр, чакырып атыптыр. Ушуларга бир арыз жазып, өзүңдүн резюмаңды таштап койсоң", – деди. Деп ичимден жийиркенген гана үн узаттым. Бирок байкап көрсөм, жакшы иш экен. Акырын атама билдирбей, ошолордун телефон номерин алып чалып, резюмемди алып барып, бир канча жерге алып барып таштап койдум. Бир күнү үйгө конвертте кат келиптир: "Сиз менен беседа, аңгемелешип, баарлаша турган учур келди", – деп, аябай чоң мекеме болгондо дагы дүйнөгө таанымал болгон эң чоң банктардын бири мени ишке чакырды. Бирок ал конверт келерден 2 күн мурда атам катуу ооруп, өлүм төшөгүндө жатты эле. Менин дубам кабыл болмой болду деп ичимден сүйүндүм, дейт. Атамдын алдына кирип, башымды төмөн кылып, эмне дешимди билбей турсам, ага чейин дарыгер артынан дарыгер, илимдүү молдонун артынан илимдүүлөрдү алып келип, дем салдырып, укол бердирип, дары ичтирип, аябай камылга кылдык. Мен кирип отурганда Көзүн ачпаган атам акырын көзүн ачып, оң колу менен менин колумду кыса кармап, мага жылмайды. Мен ошондо: «Мага эмне күлүп атат? Э, кызым, эми баягы сага катылган атаң жок дегиси келип атабы?» — деп ичимден ошенттим. Көпкө ошентти. Чыгабыз, киребиз, чыгабыз, киребиз бөлмөдөн. Атам эмнегедир өзүнө келгенсиди, ордунан турду дагы, отуруп: «Кызым, мына чыракты өчүрүп эле, терезенин пардаларын ачып койсоң боло, жарык ошол жактан киргени жакшы эмеспи», — деди эле, дагы баштады деп жийиркендим. Ошентип, кийинки күнү эртең менен чоң банкка атайын резюманын жыйынтыгын укканы бара жатканымда, атам ордунан туруп, мүрүмдөн кармап, пешенемден катуу катуу сүйүп, өзүнүн көкүрөгүнө катуу кысып: «Кызым, сарамжалдуу бол. Ар бир чачылып жаткан, ар бир сынып жаткан, ар бир төгүлүп аткан нерсеге атайын көңүлүңдү буруп, оңдоп, түздөп, бүтөп, жаап өт», — деди. Ушул айтканы такыр калба дедим да, «Ии, макул», — деп, эшикти карс жаап чыгып кеттим. Апам башын чайкаган боюнча калды. Банктын, эң чоң банктын эшигине жеткенимде, анын эшигинин туткасы сынык экенин байкадым, шуруптары бошоп калыптыр. Эмнеге мындай? Ушул мен адашып кирдимби же чын эле банкпы бул деп, акырын көңүл буруп, быжытып койдум. Ичине кирсем, таштанды таштоочу чака жыгылып туруптур, таштанысы төгүлүп. Аны акырын салып койдум. Чырактар күндүз эле күйүп турган экен, өчүрүп койдум. Эшиктери жөн эле ачылып турган экен, жаап койдум. Акырын лифттин кнопкасын басып, жогорку кабатка көтөрүлүп чыгып, анан жыйынга катыштым. Бир канча адамдар менден башка баарына жооп келип атат, баарына жооп келип атат. Мага деле ушуларга окшош жооп келет деп атып, эми ордунан туруп чыга берерде, аңгемелешүүнү өткөрүп жаткан комиссиянын төрагасы «Отура туруңуз» деп отургузуп койду. Бир мезгилде мени алдыга чакырып, өзүмдүн резюмемди колума берип, анан: «Биз сизди ишке кабыл алдык, болгону мынау нерселерге кол коюшуңуз керек», — деди. «Экзамен албай туруп элеби, эч кандай нерсе сурабай туруп эле кабыл алып атасыңарбы буларчы?» — десем, «Суралды, суралды, баары өтпөй калды», — деди. «Кантип? Мен көргөн жокмун да сураганыңыздарды», — десем, «Биз банктын сыртына, ичине катар камераларды коюп, бизге эң сарамжалдуу инсан керек, эгерде кайсы бир сарамжалдуу инсан келсе, сөзсүз түрдө ал ишке алынат деп чечкенбиз. Эшиктен киргенден баштап бүт баардык нерсени иреттеп келгендигиңиз сиздин ата энеңиздин сизге берген эң мыкты тарбиясы экенин баамдап, ишке сизди сынаксыз ала баштадык», — деди. Ошондо менин көзүмдөн кадимкидей жаш акты. Баягы каргаган атам эсиме түштү. Эй, ата, мени кечир. Ошол жерден бийик үнүм менен кыйкыргым келди: «Эй, ата, мени кечириңчи! Мен сиздин мага берип жаткан сабагыңызды таптакыр көз жазымда калтырыпмын. Мына, жаман көрсөм да, сиз үйрөтүп койгон нерселерди заматта жүзөгө ашыра коюп, адамдар тамшанып жүргөн ишке сынаксыз өттүм», — деп ичимден буркурап ыйладым. «Мен бошмунбу?» — десем, «Бошмун, бошсуң», — деди. Чыгып, автобуска отуруп, эч жылгандай болбойт үйгө келдим. Көчөдө келе жатсам, негедир биздин үйдүн алдында адамдар көп экен. Эмнеге мындай? Акырын келдим. Баягы атам, эшикти жаап кирсең деген атам, сууну өчүрүп койсоң деген атам, жарыкты өчүр, кызым, эшикти жаап, момундай отур, тигиндей бол деген атам түбөлүк уйкуга кетиптир. Мен атамдын жанына келдим. «Эй, ата, сүйүнчү сизге, сүйүнчү! Мен сизди жек көргөн, сизден тарбия алган, сиздин эң сүйүктүү кызыңызмын. Мындан кийин мен сизди түбөлүк унутпаймын. Сиздин мага берген тапшырмаңыз, мага берген сабагыңыз сынаксыз мени бул дүйнөдөгү эң чоң банкка ишке киргизсе». Берген тарбияңыз мени бейишке киргизеринен эч кандай күмөнүм жок деп жанында ыйлап отурдум. Бирок менин көзүмдөн чыккан жаш эч кандай пайда берген жок, анткени атам мен келгече сапар тартып кеткен эле. Кагылайындар, кимдир бирөөңөр атаңарды капа кылып койсоңор, азыр чыккыла дагы: «Ата, мен сизди жакшы көрөм, мен сизди ушунчалык жакшы көрөм». Анткени азыр чыгып чалайын десе, көпчүлүгүнүн атасы жок. Эй, ата, Рамазан айыңыз куттуу болсун! Туткан орозоңузду Аллах Таала кемчиликсиз кабыл кылсын дейин десе, атасы жок. Ата ифтардабы, таравих намаздабы, иши кылса кайсыл учурда болбосун, мага дуа кылып туруңчу дейин десе, атасы жок. Кагылайын, эркектер, биз дагы кимдир бирөөгө ошондой атабыз. А бирок биз аталарыбызды ошентип чалып, сүйүнтүп, кубантып: «Мен сизди жакшы көрөм, мен сизге дайым дуа кылып атам, сиздин дуаңыз менен мен ушунчалык эрежеге жеттим» деп сүйүнтө алдыкпы? Эгер сүйүнтө албасаңыз, бүгүн чыгып ушуну айтыңыз азыр. Эгер колуңуздан келсе, учаккабы, унаагабы билет алып, тезирээк барып, аягын өөп болсо дагы, кызмат кылып, ыраазычылык алып кайтың.